Достор, биздин ден соолук чыгарган заводубуз деп коеюнчу, мына Ош шаарындагы, мына көзүңүздөр көрүп тургандай, чоң желектин жаны. Мына Өзгөн тараптан келатканда ошол чоң желекке жетпей, мына оң тараптабыз, достор. Мына буюрса, мына ушул жерде жалпыңыздар үчүн ден соолуктардын мыктыларын жасайбыз. Достор, жедик, ичтик, ойнодук, эми ошого жараша баарыбыз ден соолукту дагы карайлы. Азыр ден соолук деген бир мындай өтө бир орчундуу маселе болуп атат да көп адамдар үчүнчү. Баягы ашыкча салмак кошуу дегендер, иштебей жатып чарчап калып, тез чарчап калып аткандар, баш оору, баягындайларчы, мындай кан жүгүртүү аз, кыймыл аз болуп атпайбы. Мына ушул себептердин айынан ушундай нерсе барып атат да, жеңил жашоо болгон үчүн. Достор, мына ушул турниктерди, биздин пресс качалкаларды үйүңүзгө алып барып эле үйдүн бурчуна коюп коюңуз. Жер үй болобу, дом үй болобу, айырмасы жок, кичинекей местаны ээлейт. Күндө ушул жатаардан алдын жумуштан барып, чайды ичип, көнүгүүлөрдү жасап, күнүнө 10 мүнөт, 15 мүнөттөн көнүгүүлөр жасап турсаңыздар, бул сиздердин ден соолугуңуздарга өтө бир чоң таасирин тийгизет, чоң бир өзгөчөлүк алып келет, достор. Болгону мына алдыңыздарда турган четыре в одном турнигибиз, бул 10 000 сом. Эгерде бюджетный деп сурагандар болот, бул мына азыр жасап атабыз заказга, Жалал Абадка кетет буюрса, ушул 3500 сом. Муну болгону мындай стойкалары жок, ушуну дубалга илип коесуздар, достор. Мына ушул боюнча, мындай түшүндүрүш кылып коеюн. Мына ушул боюнча боюңуздарга ченеп туруп дубалга илип коесуздар. Илип кое турган баягы эмелерин беребиз, шаймандарын. Бул деле ошондой мындай айландырып брус кылса болот, айландырып турник кылса болот. Ошо белги три в одном, бул 3500 сом, туугандар, 3500 сом. Биздин WhatsApp номерибиз 74 менен, баягы эле 74 менен 59 06 08. WhatsAppка жазып заказ берсеңиздер болот. Жана мына ушул турниктерди азыр биздин туугандарга, биздин кардарларыбызга жасап атабыз, достор.